Таза суу алууга үлгүрүп калуу үчүн суу чыкканга чейин ата-энелер жаш балдарын сууга кезекке тургузуп коюшат. Антпесе Булакбашы кварталынын тургундары узун кезекте суусуз калышат. Кээде чыгат, кээде чыкпайт. Жаш балалар очередь талашып, күнү кесе аса алат, абасы абай калат. Жаш балдар hem шетте сааттан кечкече отурасыңар десек, суу ташыйбыз, суу чыктыбы чыкпадыбы дейт. Суу ташып очередьке туруш менен обара. Чоңдор сал көбөйтүп, биздин балдарга hem карап, суубузду тазараак чыгарып койсо. Мана кече лайка суу чыкса, биз оны суу көбөйүптүр деп ташыппыз таза. Бул таза суу эмесми билбейбике. 2 саатча убакытка берилген сууну айрым учурда таза суу деп айтууга да болбойт. 2 күндөн бери суу ылай аралаш чыгып баштаган. Кече деле ушинтип суу алдык. Кечеги суубуз да боз, бүгүнкү суубуз да боз. Боз чыгып. Эми чыккандан сүйүнү эле алып атабыз. Балдарга кайнатып беребиз. Жетишкенде жетишебиз, 1 саат 2 саат чыгарат. Суу ичкенибизде айырма деле болот да, шоор болуп калышы мүмкүн. Кол жуганыбызда самындарыбыз мынтип иримчик болуп ирип калат да. Анан үйдө деле өзүбүздүн турмушубузга дагы ошондой да, кир жууганыбызда деле самыныбыз биринчи жууганда ирип калат. Анан айнан кушконуңда көөрүп калышы мүмкүн да. Ошого мындай таза суу эмес деген кичине шектенүү дагы бар. Мындай көйгөйдөн балдар бакчасындагы бөбөктөр көбүрөөк жабыр тартууда. Кезек жетпей калган учурларда суусуз калган күндөрү көп болгон. Балдар бакчасында ташыганыбыз үчүн кээ бир барганыбызда очередь болуп калат. Анан кээ бир ата-эне очередь беришет, бербеген да болот. Анан балдардын туруп калган убактына чейин ташыганга аракет кылып ташыйбыз да. Чындыгында биздин Баткенде суу маселеси өтө кыйын. Булакбашыда кээде айлап суу чыкпай калат. Шаардагы таза суу мекемесинин жетекчиси бул көйгөйлөр кечеже бүгүн эле чыгып калбаганын билдирди. 1960-жылдардагы суу түтүктөрү эскилиги жетип болгон. Турба сынганда суу чыкканда ылай каланат бар жок. Анан ошону алмаштырдык, жаңылап кечке оңдоп бүтүрдүк. Анан бүгүн эртең менен суу бердик. Ошондо ылай каланып кеткендир. Биз сразу хлорлоп, бүгүн хлордун анализине алып келди биздин хлораторщик. Ошондой случайлар көп болот. Биздин Баткенде 60-жылкы системаларда тез жарыктар, турбалар жарылып турат. Бул көйгөйлөрдөн толугу менен арылуу үчүн Европа реконструкциялоо банкы гана үмүт берип турат. 3 этап менен бериле турган 30 миллион евро акча каражаты шаарга 24 саат бою таза суу жеткирүүгө мүмкүнчүлүк берет дешет жергиликтүү бийликтегилер. Бирок азырынча такта атасы дайын эмес. Нургазы Жайнаков, 7 канал, Баткен.